Мына мен келгенде мына биздин Кавказ маала каралбайт, каралбайт деп аттыңар эле. Буюрса, мына биргеликте мына жолдо жасадык, столбаларды коюп атабыз. Эми азыркы бүгүнкү келип силерди чогулткан себебим биргеликте силердин жолуңарды жасап, асфальт кылып коелу деген да. Мынандай тосуп алган эмелериңерди, заборуңарды, сеткаңарды, бактарыңарды кыйып, мындайларды ачып, ошого жардам бергиле. Келип алып, анан кийин асфальт түшөт дегенде анан уруш талаш болбосун, сураныч. Жакшылыктар болсун, жалпы өкмөтүбүздө жакшылыктар болсун, жакшы жакшы албан албан иштер болсун, ар дайым жакшылыктар болуп, айыл өкмөтүбүз эң алдыңкы республикада алдыңкы өкмөттөрдүн катарына кошулушун Алла насип кылсын.